Ой, туугандар, ассаламу алейкум, кандайсыздар? Амансыздарбы сиздер Тескалар каналын көрүп жатасыздар. Мен бүгүн сиздерге Оштогу Бешмойнок айылынан Байел инимдин сатка коюлган тетиги экрандагы жылкысын чагылдырып көрсөтүп берем. Жалпы жылкы ишкосчулар, аталар, агалар экрандан алыстабай туруңуздар. Биз характеристикасын, атыны, боюну билип берели. Ассаламу алейкум. Алейкум. Байел, кандайсың иним? Жакшы. Кызматка чакырган экенсиң. Ооба. Жылкыны сатка коюп турсуң. Ооба. Ох, ох. Бунун жанатан бери үйдөн чыккандан бери эле учам дейт го. Ооба, даяр. Дап даяр. Кел анда, байел. Бою кандай, каны кандай дегендей. Бою 1.70 үстү ака. 1.70 плюс. Ага. Атасы Рысак. Рысак. Демек Россиядан келген. Ооба. Андан ары? Апасы Будён. Апасы Будён. Охо. Байел, менден бир аз алысыраак кармайсыңбы? Мен мына көрүүчүлөргө экранга толук чагылдырып берейин. Туганда жылкыда сөз жок, ачыгын айтайын. Оозу кандай болду, байел? Оозу жаксы, жумшак. Орто элеби? Ооба. Тартсаң токтойт да. Аркы берке дегендей. Ооба. Улагы кандай болду? Жеп ичиши, ден соолугу? Гарантия. Жеп ичиши зор. Апкирет. Апкирет. Күрөйт. Салганың апкирет. Улакка даярбы? Суутууга даярбы азыр? Азыркы учурда. А жакынкы айланадагы улактарга апарып атасың? Бардыгын барат, каякта болсо ошо. Кирет. Торпок улак, эчки улак, любой наташтык. Жүрүңүздөр. Мен туягын көрсөтөйүнчү сиздерге. Туяга кандай болду эми, байел? Туягы таза. Таза, тоңуктары бүт бары. Ооба. Охо. Тетиге. Казалары бүт бары жайында. Жайында. Жакшы. Мен жан башынан бир тартайынчы, туугандар сиздергечи. Арткы тарабында бир көрсөтөйүн сиздерге. Көктай туугандар 5 мойнокто сатка коюлуп жатат. 1.70 плюс дейт, Россиядан келиптир. Канча жылдан бери кармайсың, байел? 2.5 жылдан бери. 2.5 жылдан бери. Охо. Кайды бир эки аркы берки кылып поворотторун көрсөтсөк болобу, байел? Болду. Эгер даяр болсо, кел. Бир көрсөтүп коелучу туугандарга. Жылкыны көрүп атасыздарбы? Жылкыны. Кайманын аты Көктай дейт. Муну ушинтип эркелетип айтат экен. 2 жылдан ашыктан бери ушул Россиядан алып келип, өзүбүз таптап, өзүбүз карап, улактарга салып атабыз дейт. Кадам ташташын караңыздар. Ох, ох, ох. Машалла. Чай. Жылкы даяр экен көрсөтөлү туугандар сиздергечи. Кетти мынакей. Кет. Жылкыны көрдүңүздөрбү туугандар? Байел, кайт, байел. Оозуну сурайынчы мунун оозун. Оозу кандай болду экен? Зор экен жылкычы. Камчынын кереги жок экен жылкыга. Тети келип атканын көрүп атасыздарбы? Машалла. Болду, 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 байел. Тек, тек, тек. Камчынын кереги жок окшойт мунуңа, байел? Кереги жок ака, жөн эле салып жүрөм. Өзү эле. Кыналасаң кетет. Ооба да. Машалла. Жылкыны көрүп атасыздарбы? Бир повороттору тез тез аркы берки көрсөтө аласыңбы? Өрт жылкы экен туугандар. Өрт жылкы экен. Жалпы улакчылар, жылкы ишкосчулар, чамданыңыздар, экрандагы номерлерге чалыңыздар. Оштоо Бешмойнок айылына түз эле центральный жолдон бир аз эле кирет экенсиздер. Байел, мунун эми акчасы канча болду? Акчасы 400, кеми бар. 400 миң, кеми бар. Аны сүйлөшөбүз. Сүйлөшөбүз. Жакшы. Жашын айттык туугандар. 3 жаш дейт. Асыйга болгондо байел өзүң айтып кой. Ооба. Туура эле айттымбы? Туура, туура. Жана айткандай. 3 жаш туугандар Россиядан келген Көктай, Өрттай тез арада сатылат. Баасы 400 миң, кеми бар. Чалып, сүйлөшүп келе бересиздер. Байел, соодаңды берсин. Биз кайттык. Амандыкта жолугушканча.